Так, долларды 81,30дан алып, 82,30дан сатып атат. Рубльди 94 тыйындан алып, 96 тыйындан сатып атат. Бул жердин курсу 81ден алып, долларды 82ден сатып атат. Рубльди 94 тыйындан алып, 96 тыйындан сатып атат. Еврону 90дан алып, 92ден сатып атат. Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? Бүгүн 31 март 2022 жыл, саат 20:00, 8, кечки 8ге карата курстар менен тааныштырып өтөбүз, достор. Мынакей, бул жерде 81ден алып, 82ден сатат. Рубльди 93 тыйындан алып, 95 тыйындан сатып атат. Моссовет, Бишкек шаары. Бул обменке тоже ушундай, баасы бирдей эле. Алынышы 81ден алып, 82ден сатып атат, 93 рубльден алып, 95 рубльден сатып атат. Бул обменке болсо 81ден алып, 81,80ден сатып атат долларды. Рубльди 93 тыйындан алып, 95 тыйындан сатат. Бул курстар боюнча таанышыңыздар, достор, мынакей. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар.